жерде агрессивный эме бар, угарный газ бар. Жапа. Бүгүнкү наныма жетет. Жашоо адамдар жана алардын ар кандай тагдырлары. Бул жолку чыгарылышыбызда мына ушул жерде 24 жылдан бери жашаган 54 жаштагы Мыктыбек Имаровдун ары оор, ары аянычтуу таштандыдагы желим бөтөлкөгө байланган тагдырын баяндайбыз. Каарманыбыз убагында кыш заводунда башкаруучу болуп иштегенин, бирок кийин куугунтукка кабылып, аны көтөрө албай аракка берилип, үй бүлөсүнөн, балдарынан ажырап калганын айтат. Кимдир бирөө үчүн бул жер таштанды, а мен үчүн бул жер үй деген каарманыбыз сөзүн өзүн тааныштырып баштады. Мен Кадам жайдам ал. Кадам жайдын Орозбек айылынын учкунундан. Качан бул жакка Бишкекке келдиңиз эле? 24 жыл болду. Мен жаткан жерим мына жерде эле эмеде. Аердагы өрттөп койгон окшойт. Түтөтпөй. Байке, Бишкекке биринчи келгенде эмне иш кылчу элеңиз? Мен кирпичный заводдо начальник болуп иштеп жүргөм. Красный строитель завод. Химзаводдо механик болуп иштеп жүрдүм. 4 уулум, 3 неберем бар. Минерде жанагы эмени төгүп таштайт швеяны. Анан ошо швеянын эмесинде эле оранып жатып алам. Мыктыбек байке, аялыңыз менен кантип баш кошуп калдыңыз эле? Ошону айтып бериңизчи. Уурдап келгем. Ала качып. Жакшы көргөнсүзбү аялыңызды? Ошону менен ошентип ажырашып кеттик. Азыр аялыңыз каякта? Азыр Москвада. Эч кандай эмес жок. Мен балдар менен дагы эмем жок болуп калды. Эмне себептен? Билбейм. Эненин тилине кирет да. Сизди аялыңыз таштап кетти беле? Ооба, энем экөөбүздү таштап кетти. Мен мына жерде жатам. Мына жерде оранып ушул жерде жатам. Малина, варена бар. Көрсөтүңүзчү? Андан башка эч нерсе жок. Мына эки малина, варена бар. Буну каяктан таап алдыңыз? Көчөдөн таптым. Буну сиз жейсизби? Жейм. Жакшына эле эме жейм. Эч кандай эмеси жок. Эмедеги нан берди. Жанагыдай. Ким берди нанды? Жумача бердиңби? Жок, аркы эме нан берди. Өлүп калбагын.
Men özümdün yememdi biröden kars surabay içip jep жүрөм. Hiç kimden hiç kanday yemem yok. Aq emgegime жүрөm. Basamın, бирок басканым менен путук колум ооруп. Эмне болуп жыгылдыңыз, ошону айтсаңыз? Жанагы биринчи карда семетке секире коямын деп. Колумду ортуп алып, путума. Соорутта? Сынып чыгып кетпеппи, аны билген жоксуз да? Жок, билгем жок. Кантип ооруп атасыз? Бутуңуз, колуңуз кандай? Сыздап күнү түнү ооруйт. Жатам. Бирок болбой жатат. Оңолбой жатат. Эми жашыңа жетип, анан түзөлөт дейт. Кирпичный үйгө бардым. Жашың канчасында болсо, ошондо оңолот. Ошондо баса бердим. Укол сайды. Болбой. Эми кирпичный завод менен хим заводдо иштеп жүргөм. Амалда мен жакшына иштеши. Анан эле Иркутскке бардык. Иркутскиден болбой калды. Эмне болду? Жашоо. Мындай игрушкаларды таап аласыз да, мындай кукла, ойынчук таап алган күндөр болобу? Ой, андайлар көп. Анан ал игрушкаларды мындай кичинекей тиякта иштеген кичинекей балдарга бересизби же карабай эле өтүп кетесизби? Жок. Аларга зыян. Немеси бар да. Зыян. Бу жерде агрессивный эме бар. Угарный газ бар. Бербеш керек. Кичинекей балдарга бербеш керек. Бербеш керек. Бу жерде жатып калуу угарный газы бар. Ошон үчүн мына жерде көп адам өлүп калат. Бул жактан мисалы балуу буюмдарды таап алдыңыз беле, мисалы алтын же болбосо ошондой сыяктуу. 24 жылдын ичинде айтып берсеңиз, эмне таап алдыңыз эле? Күмүш, алтын цепочка. Качан? 2 жыл болуп калды окшойт. Эмне кылдыңыз анан? Сатабыз да эмне кылат элек. Цепочканы 1700гө өткөздүм. Анан жанагы сөйкө барго кулакка таккан. Аны 500гө өткөздүм. Бизде жанагы бир жамандык оюбуз жок. Мынтип эле термелеп.
basıp жүрөбүз. Азыр мен колу бутум ооруп, эме кылганыма 100 сом. 100 сом дагы тамагыма жетпей калат. Мына дагы эле ооруп, эме кылат. Өткөндө жыгылып түшүп, эме кылганыма. Kimge aytam? Kimge varam? Özüm musurda düştüm. Kimge aytam? Kimge almasam? Çaşım etmezsem. Çaşım etip al. Kimge varam? Балдарыңызды сагынасызбы? Öz balamı sağlasam. Öz balamı eve kalsam. Биз каарманыбыз менен маектешип жатып, желим бөтөлкөлөрдү чогултууга жардам бердик. Кандай бакалавкалар берип? Любой математикалыкпы? Болобу, болбойбу чоң? Жок. Айше болобу, болбойбу? Жок. Бутылка орда. Бирок арзан дедиңиз, Арзан. Көзүңүз кандай көрөт? Көзüm слабыйраак. Мындай майдаларды көрбөй калат экенсиз, Рахмат. Биякта жок, окшойтпу, Аякта жок. Басылганда бияк карабы. Күйүп кетти да. Бул болбойбу мындай? Жок. Болбойт, Рахмат. Каякта бар? Тиякта барбы? Жолда дагы чыгат. Ана басыңыз ошол жака карабыз. Эме? Мага атың дагы эме кылган. Атың унутуп. Менин атымбы? Менин атым Айпери. Айпер. Мал мешокторду жарса көп чыгат. Каарманыбыздын жанында 14 жылдан бери кичинекей ит жүргөнүн айтты. Ал аны менен достошуп, учурашып, сырдашып жүргөнүн көрдүк. Колду бер. Колду бер. Наркысын бер. Канча жылдан бери жүрөт дейсиз? 14 жыл болуп калды. Силер менен дагы учурашат. Мен менен учурашпайбы?
турасызбы? Учурашат бул. Кана мен учураштырамчы. Сам. Түштү болбойбу? Жок. Мени тааныбайт да мен түштү. Колун берип атат го. Сам. Колун берип атат го. Мен лерчи болдум. Мен урушсам дагы кетпейт менден. Сиздин жакшы киши экениңизди сезет экен да. Кечинде да сиз жакка келип алабы? Келип кадимкидей эле казайын болуп алат. Чапа. Кой. Чапа. Асыла бербе. Чапа. Бул акылдуу. Чапалина. Чаполина дейсизби? Жада Чиполлино деген мультикте барбы? Ошонун атыбы? Чапалина. Чапа. Ке. Көп ойлонупту булар өрттөп атат. Сиздер өрттөбүздөр? Биз өрттөсөк бакалашкабыз каяктан калат? Бакалашка керек да сиздерге? Бакалашка, пластмасса, салафан. Салафандагы чогултасызбы? Анда салафандар көп го биякта. Көп болгону менен жеңил отурат. Анан арзан болуп калат, Бакалашка жакшы өтөбү? Бакалашка жакшы. Бакалашка, пластмасса аралаш алып барам. Бакалашканы каяка алып барасыз? Ылдый. Азыр муну качан өткөрөсүз? Бүгүндө азыр эле? Өткөзүп берем. Мына эме атың дагы Айпер. Ма бүгүнкү наныма жетет. Жетпесе ашып калат. Азыр эмне аласыз? Эс алам. Жок, мына бул саткан акчаңызга эмне аласыз? Нан алам. Нан аласыз? Жүрүңүз алып көрөлү. Мен дагы Ленин заводко барат окшойм. Ал каякта? Мастер болуп дагы иштейм. Ош базарда. Эмне кылып иштейсиз аякта? Эмне кылып иштегиңиз келет? Мастер болуп иштейм. Качан жакындабы? Колуңуз айыкса? Кичине эме болуп калса. Электромонтаж. Жана баардык монтаж жасайм. Ушу акыры тагдыр ушул бакалашкага туура эме кылып койду. Ошентип каарманыбыз бүгүнкү күнү жей турган ашын таап, таштанды таштоочу жайдан үй тарапка бет алды. Биз ушул жерден коштошуп жолубузду уладык. Супер ТВ жашоо шарты оор, аянычтуу тагдыр ээлерине маалыматтык колдоо көрсөтөт. Байланыш үчүн номер 0770 88 29 06.